Азаттыктын ар бир кандидатын колдоп, эл көп келип кеткен экен. Кээ бир подхалим чиновниктердин жүрөгү түшүп кетиптир. Студенттер келсе болбойт дейт. Ал студент шайлоого барганга укугу бар го, анын шайлоо укугу бар го. Ал шайлаш үчүн угуш керек да бирөөнү. Кайсы партияны шайлайм, кайсы депутатты, кандидатты шайлайм деп угуш керек да. Ал агитатор болуп иштеген жок же башка партия үчүн үндөп чуркаган жок. Мына өрк ал десем, баш ал. Мунун баардыгы эмне себептен? Себептен кадрдын жоктугу, татыктуу кадрдын жоктугу, төөнү айтса, бээни айткан кадрдын койгонунан. Мунун баардыгы 10 жылдан бери калыптанып атат. Баардыгыбыз ушул жерде отурабыз, кийгенибиз калпагыбыз менен маскибизден башкасынын баардыгы импортный. Жеген тамагыбыздын каймак менен сары май, сүт, калган эттен башкасы баардыгы импортный. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 90% импорт. Импорт деген эмне? Кыргызстанда чыкпай калган нерсенин баардыгын айла жок башка мамлекеттен алып келүү. Андай мамлекеттин келечеги бүдөмүк болот.